Мамлекеттик кызматкерлердин кээ бир элге кылган мамилеси жакшы болбой атат. Акылбек Усенбекович, көрүп атасыз го, журналисттерге кылган мамилеси жакшы болбой атат. Мен мурунку журналист катары айтып кетейин. Саламатсыздарбы, Акылбек Усенбекович. Айтып кетейин деген жерим процедурный, мамлекеттик кызматкерлер боюнча да. Мамлекеттик кызматкерлердин кээ бир элге кылган мамилеси жакшы болбой атат. Акылбек, ишин так жана даана алып барган мамлекеттик кызматкер журналисттер менен жана эл менен урушпайт да. Ошого бир көңүл буруп койсоңуз. Анан ушул жерден айтып кетейин деген, мамлекеттик кызматкерлердин бири мага жакындар аркылуу салам айтып. Анан ушул жерден айтып атам, андай саламдарды мага айтпагыла. Мен андай саламдарды Мирсахар кезинде эле угуп, көрүп бүткөм, мага жетет да. Ошол мамлекеттик кызматкерлердин баягы элге кылган, эл бул бийлик да, туурабы, элге кылган мамилесин оңдоп, түзөтүп. Биздин максатыбыз бир, Акылбек Усенбекович, биздин максатыбыз бир: мыйзамдуулук орносун, жакшы иштейли деген эле биздин максатыбыз бир. Рахмат.